чек ара маселесин сүйлөшүү жолу менен гана чечиш керек мына тажикстан аябай жакшы мисал болуп атат да мен эл менен мынтип айтат элем ар бир кагылышууда бизде ошол жерде эр азаматтарыбыз жай тургандар каза болуп өлүп кетип атат ар бир кагылышууда ар бир атышууда өлүп кетип атат өзбекстанда так гана ушундай болчу да каримов барда так кана ушундай учур болчу да мен мисалы түз эфирден колдонуп айтып алгым келет рахмон менен рахмон бар учурда бул маселени чечип алуу мүмкүн эмес көз жетти кыргыздарда баары көз жетти бирок учурда өзбектер менен бул маселени чечип алуу мүмкүн экени көз жетти